Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучу, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн Шаңколдогу чыгарылыштар, туугандар. Ушул Нурбекте жерде кашка ушундай сындуу бир тайдын, жугун жолпу тайдын маалыматы айтылат. Нурбектен бир мүнөздөмө алалы. Нурбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай экен, жакшысыңбы? Келип калдыңызбы? Мынаны кадап алдым. Кадап коюң. Ден соолук кандай? Жакшы, Аллага шүгүр. Өзүңүз жакшысызбы? Кудайга шүгүр. Айт. Бүгүн чыгарылышта ушундай палбан тайдан экен, а? Чыгарылыштын өтө зору болот, кудай кааласа. Чыгарылыштын зору болобу? Так. Кандай бул? Так. Өзүңө караштууданбы, Нурбек? Я, бул досум го. А, достук тайы. Ой, дейбиз. Карма, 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 карма. Кетти, кетти, кетти. Кой, ойной берсин, токтойт азыр. Маалыматын бере берчи, Нурбек. Короче, жазга 3 жаш, Замир ака. Жазга 3. Жазга 3. Бою канча чыгат? Бой 1.65ке барат, кудай кааласа. 65ке барат, а? Ооба. Барарына барганда аламандын аты экен да, жаныбар. Ооба. Кудай кааласа, ким энчи кылам деген болсо, келе берсин. Энчиге баппы? Бап. Бул Россиядан келгендерден экен, а? Ушу 7 айлыгында алгам, мына досумчу. 7 айлыгында 7 келген. айлыгында алгам. Ошодон бери кол бала ушул жерде. Ушул Бир жерде. жерде. Чыкпай эле бир эки жолу эле минилген. Такалатып не кылып койгонбуз. Така көргөн. Така көргөн. Ошондо бул бышты болот экен да? Пышты, жазга пышты. Азыр кунан эсеби. Кунан эсеби экен да. Азыр Ооба. келгенде бир жакындан көрсөтөлү, а? Ооба. Ошол жерге эле байлап не кылат окшойбуз, а? Ошентип элечи, а? Бир бошонуп алды окшойт. Ошо чыкпай жүргөндүгү да. Минилбей эле азыр ошем турат экен да, а? Ооба. Багылып эле. Багылып эле. Жооштайбы? Жоош, просто мына бир жерден чыкпай калганга ошондой болуп калды. Буту болуп таза. Буту таза. Айыбы жок, а? Айыбы жок. Баягындай жерди, атты сүйгөндөр, энчи издегендерге туура келеби? Туура келет экен. Ол не кылса деле. Бою 65 дедиңби? 65. 65. О, саратандан чыккан экен. Может, одан бери өскөндүр. Мындай. Плюс минус экен да, Э. 65тин, а? Бештин плюс минус. Жегендери жакшы. Жеген ушу сыртында эле турат экен, кара. Кайманаты эмне деген? Кайман аты алган адам коюп алсын, а? Алгандар коюп алат. Алган адам коюп алсын. Сары бала эмес, а? Жок, сары бала эмес. Десең, көрсөткөнгө бир аракет кылсак, кандай болот? Күчтүү экен десеңиз, а? Бир көрсөтсө, бир көрүп коелу. Так. Алыс жакындан жүргөн бул. Породасы кандай болду экен, а? Порода белгисиз, Замир ака. Белгисизби, а? Э. Мына мүчөлөрүн ушундай турган жеринен жакындатып көрсөтүп коелу. Так. Мына жал куйругун деле кыркпапсыңар, а? Жок, жал куйругу кыркылбады. Ак дыйкандарда турган ака. Нак дыйканда турганбы? Мынакей. Так. Так. Бул жаныбар көрсөткүдөй эмес. Ошо эм сүрүп тур да тиштен. Бышты эсеп экен ушунда. Жазган пыштесе. Жок, туягында бир мандем жокпу? Жок, мындай нерсеси жок. Таптаза туяк. Таза. Азыр эми жетелесең дагы сени сүдүрөп кетиши Дагы мүмкүн экен, а? сүдүрөйт да бул азыр жетелесек. Тура берсин, ким келип не кылам десе, жүгөн салып Көрө берет, а? көрө берет. Минип. Баасын канча коебуз? Баасын 3,5 миң дейбиз да. 3,5 доллар дедің, а? Кеми жакшы болот. Кеми болот. Мына, туугандар. Ушу атка бир кайманат коюңуздар. Палбан ат экен. Арка алдын жоондугун көрүңүздөр. Барарына барганда, кудай кааласа, бир зор ат болот ака. Чоң ат болот экен, а? Ооба. Өсө турган. Өсө турган. Кайсы номерди коебуз? Досумдун номерин коюп койгула, а? Мен сизге Жөнөтүп коесуң да. Мына, туугандар. Жерде аттын маалыматы ушундай. Кимге туура келген болсо, номер Байланыша беришет. Байланыша бересиздер ээси менен ноокатта. Болду, базарыңарды берсин. Рахмат.